Sanırım en gevir çıkarmalarında gevir epizotlardı. Gevir çıkarmalarda misallardın gevirin. Kantip yazıp kalanını bilmeye kalan. Bilmeyim. Çıkarmacıl adamlar özününde eli cönünde göp oylanıdı. Omur Sultanov da elinin geleceği turalı teren oylongon oyçul akın. Anın can dünyasının orguştap çıkan özök doğruları buğa dalil. Kırgız poeziyasından kıran olgun Omur Sultanov, aruak manisi teren tübölüktü ırlarda jazuğa basım jasap kelerin, anın ırları dalildep turat. Misal qatarı birinci çıkan Toğ Gündörü ırlar jinağdan tartıp, akırk uçurda çıkan adamdardın turmuşu attı ır türündögü romanın aytsak bolot. Oluttu akındın omoktu çıgarmaların, kırgız jurtu gana emes başka elderdin adabiyat aydıñındagılarda teren baalaşat. Негизи Омур Султанов агайды баягы жаркын сүйүнү, жаратылыштын коозугун өзүнүн поэзиясында өзгөчө даңазалаган патриот десек дагы болот, лирик десек да болот. Сен жөнүндө поэмасы эле бир бул циклы бир кыргыз поэзиясынын бир эң чоң баягы зал тоосунда турган поэзиянын бир туу чокусу десек болот. Котормочу катары дагы эң мыкты котормочулардын катарында турат. Элибизге мындай дүйнөлүк адабияттын мыкты классикалык чыгармаларынын көбүн азыр ар бирин санап отурбайлы которуп кыргыз окурмандарына тартуулаган. Сени сүйөм, сага күйөм дегендей бир нерселер болот болсо керек. Жаратман акын, мыкты котормочу болгон Султановдун эмгек жолу Ала Тоо журналында башталган. 1971 жылы Кыргызстан жазуучулар союзунун башкармасынын катчысы, СССР жазуучулар союзунун текшерүү комиссиясынын мүчөсү, Алыкул Осмонов атындагы адабий бирикменин жетекчиси болгон. Анын таланты эмгеги бааланып 1992 жылы Кыргыз Республикасынын эл акыны деген ардактуу наамга татыктуу болгон. Жан дүйнөсү бай, сезимтал акынды сүйүктүү эли ар дайым колдоп турса, мыкты таасирлүү ырлар дагы жарала берет. Чыгармачыл адамдар үчүн баалуудан өткөн байлык жок дешет чыгармачыл интеллигенциянын өкүлдөрү. Кыял Шаршеева, Замат Жапаков, Ала Тоо 24.